Мынакей, бүгүн биз Чолпон Ата шаары, билесиңер, курортный шаар. Бул жерге сезон убагында 1 миллионго жакын кишилер келет. И ошондой эле ошол убакта ооруп калгандар, ар кандай травма алгандардыкы бул жердеги Чолпон Атанын больницасында муктаждыктар жабыла албай калган. И ошондуктан себептен биз эмки сезонго ылайыктап азыркы кезде 150 койкалуу больница курулуп атат. Алардын үч этаждан турат. Астыңкы подвалында хозяйственный часть болот, биринчи этажында болсо тез жардам машинеси и приемный болот, экинчисинде болсо төрөт үйү болот и үчүнчү этажында операционный, хирургический отделениялар болот. Бул жердики азыркы кезде Кыргызстан боюнча азыркы кезде 20 больница курулуп атат. Алардын баардыгы эмдик жылы бүтөт. Азыркы кезде кээ бирлери бүтө баштады. Эмки бул больницаны биз азыркы кезде ушул подрядчик менен сүйлөштүк, 1-июнга сезон башталганга бүтүрүп беришет. Ичиндеги бүт баардык оборудованиялардын бүт баардыгы азыркы заманбап оборудование менен камсыз болот.